социальные свои пособия, работаем, трудоустраиваем, если это возможно, да. Министр Ализа Солтонбекова билдиргендей, министрлик тарабынан турмуштук оор кырдаалдагы балага үй бүлө деген жоба иштелип чыгып, өкмөт тарабынан бекитилди. Мурун бир балага деп төлөнсө, эми балдардын санына, жашына жараша төлөнөт. Эмгек акы жана баланы камсыздоого деп бир балага 18.757 сом чегерилмекчи. Багып алуучу ата-эне болууну каалаган жарандар зарыл документтер менен биздин райондук башкармалыктарга кайрылуусу зарыл. Окутуу процессинде балдарды тарбиялоодо терс кырдаалдарды болтурбоо, ошондой эле балдарга карата ырайымсыз мамилелер жана зордук зомбулук көрсөтүлгөн учурларды алдын алуу максатында багып алуучу үй бүлө болууга талапкерди психологиялык баалоодон өткөрүп жүргүзүлөт. 18-ке чыга элек эмнеси менен бирге болгон 3 жашка чейинки балдар. Ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген балдар берилет. 3 жашка чыга элек баланы багып алуучу үй бүлөгө тарбиялоого берүүдө жубайлардын бири толук иштебеген учурда гана берүүгө берилет. Кыргызстандын 30-дан 65 жашка чейинки ар бир жараны багып алуучу боло алат. Белгеп кетчү нерсе, багып алуучу үй бүлө менен баланы асырап алуу эки башка. Асырап алууда баланын фамилиясы өзгөрөт, үй бүлөнүн мүлкү каралат. Ал эми багып алууда келишимдин негизинде кайсы бир үй бүлө убактылуу тарбиялайт жана кийин башка үй бүлөдө баланы багып ала алат. Багып алуучулар ата-энелик укугунан ажыраган, же чектелген, ата-энесиз калган, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген, физикалык, психологиялык жактан коркунуч жаралган үй бүлөдөн болгон балдарды багып алса болот. Багып алуучу үй бүлөдө такыр балдар жок болсо, анда 5 балага чейин тарбиялоого уруксат берилет. Бирок өзүнүн балдарын кошкондо 5 баладан ашпоо керек. Ал эми 3 жашка чейинки баланы багып ала турган болсо, аны кароо үчүн үй бүлөдө бирөөсү иштебеши керек. 10 жаштагы балдар үй бүлөнү өзү тандоого укук алат. Ошондой эле тууган болгон балдар бир үй бүлөгө берилет. Ар бир бала ата-энеси менен жашоону каалайт. Кээде ата-эненин камкордугунан ажырап калат. Ал баланын өсүүсүнө терс таасирин тийгизет. Бул учурда мамлекет балдарды үй бүлөлүк чөйрөдө тарбиялануу укугун сакталышын камсыздаш керек жана балага альтернативдүү кароо кызматын көрсөтүүгө милдеттүү. Ата-энесинен ажыраган баланын балдар үйүндөгү бир түндөгү абалы алар үчүн моралдык жактан аябай чоң сокку болот. Хочет забирать таких детей. 2014-2020 жылдар аралыгында 200дөн ашык бала үй бүлөлөргө берилген. Бүгүнкү күндө 44 үй бүлө 72 баланы тарбиялоодо. Алардын бири Айнагүл Шарапиеванын айтуусунда 72 сааттык окуудан өтүп, андан кийин баланы багып алган. Ал келишим бүткөндөн кийин деле балдарды асырап алууга даяр экендигин айтат. Биз бала бакканыбызга уже 2 жылдын чукулу болуп калды. Өзүбүздүн бир балабыз бар, уул балабыз бар. 2 кызды багып алганбыз. 2 кыз мурун жанагыдай айтып кеткендей сүйүүгө, эмеге эч нерсеге көз карашы башкача болчу да. Мындай эркек эле адамга мисалы үчүн жабышуу болбойт эле ал кыздардачы. Алыс качат эле, келип кучактап коюнчу жок, ыйлайт эле. Азыр үстүнө минип ойношот баланын ата. Бул ата менен эненин сүйүүн алуусу бөлөк интернатка карагандачы. Интернатта бир эле эже болот, 2 эже болот. Анын бирөөсү эле мээрим сүйүү төгөт, бирок аталык мээримди бала ала албай калат. Жалпы республика боюнча 12 миңдей бала интернат үйлөрүндө тарбияланат. Алардын 5%ай гана томолой жетим. Тагыраак айтканда 700гө жетпеген наристенин ата-энеси жок же ата-энелик укуктан ажыратылган, таштап кеткен, дайынсыз жоголгон. Калгандарынын ата-энелери же камкордукка алган адамы бар. Мыйзам боюнча томолой жетим балдарга 2000 сомдон, багуучусунун бири бар учурда 1000 сомдон жөлөк пул каралган. Ильяс Анарбай уулу, Өзкүн Жороев, Нур Ньюс, Бишкек.